Жаңы өкмөт келгенде элдин көбү сүйүнгөн, мына булар жаратмандар окшойт. Бир элибизге жакшылык алып кет деп. Келип алып атып, мына четинен сатып, кыйратып киришти да. Өнөктөштөрү мына Лиглас, чылымдар. Эми өткөндө биз Лигласта да айтканбыз. Айнек чыгарган бир ишкана болсо, бир тегирмен куруп көрбөсө тажрыйбасында, ошолорго Лигласты карматтыңар деп. Мына биз айткандай эле болуп калып чыкты. Эми болсо Орусиялык Кениядан чай ташыган, кофе ташыган бир жеке бир аялга мындай келишим түзүү алдында турат да мындай сатылган да. Биздин элчиликтен атайын кызматтардан маалымат алдыңарбы? Бул ким деп? Ошол орус аялы деп. Баягы дедлайн деп коет, 25 сентябрда прием заявок бүттү да, кече межведомственный комиссия жана жогоруда айтып кеткендей чогулдук. Кече ошо полный материал данныйларын алып компетентный органдарга жибердик. Ал боюнча изилдөө жүрөт. Ал изилдөө жүрүп, азыр процесс переговору, алардын официальный заключениялары алабыз компетентный органдардын. Обороту канча экен алардын? Баланс отчёттөрүн алдыңарбы? Ошолордун баарын бүгүн алар официалдуу түрдө баягы заверять этип перевод кылат экен. Ошолордун баарын бүгүн кечке чейин алып келип беребиз деди. Жок, мындай чоң мобилдик компанияны эми чоң-чоң корпорациялар сатып алууга кызыктар болуш керек да. Анан бул чай ташыган айымдын кызыкканы кандай? Ал жеке өзү сатып алат экен өзүнө. Жанарбек Куанычбекович, өзүңүзгө маалым болгондой, биз баягы объявление берип, Кыргызстанда эле берип коюп отурган жокпуз. Биз мурун баягы бүт мамлекет дүйнөдө болгон сотовый компаниялардын ар бирөөнүн официальный почта менен биздин заявкаларды жиберип, Кытайдан келген, Турциядан келген 1-2 ай изучать этип эле баягы сот иштери да бар да, ичинде рисктерич. Ошол көптөрү отказывались да. Анан азыр келди, мыйзам чегинде карап көрөбүз, если платежеспособный болсо сатабыз. Рахмат. Кече шайлоодо бир талапкерге мындай карап пиар кылып атат. Бул келсе сатып берет дейт. Мен айтат элем, сата турган эч нерсе калган жок. Баары сатылып бүттү эми, ошон үчүн мындай этият табайш керек да. Ашылбек Мойдонович. Мына Лиглас боюнча Зиралиевдин иши, аларды алып келгени, тааныштырганы бардыгы белгилүү болсо дагы, ошол кишини өкмөт тескерисинче рахмат ушундай чылуундар менен бизге сен алып келип өлкөбүздү уят кылып бердиң, шерменде кылдың бизди деп туруп ал кишини кызматтан көтөрүп атат. Андан кийин дагы уяты чыкты, жан кызматтан албайт. Эмне үчүн силер мындай рахмат айтып атасыңар? Эми буларды мындай чечелүү жазасын бериш керек да. Биз айтканыбыз туура чыкты. Ошол Лигласты казып чыккандарга биз тескерисинче жанагы ызы чуу кылдыңар деп эмес, ошолорго рахмат деп өкмөт мындай өзүнүн рахмат деген сөзүн айтыш керек. Ошон үчүн эми Мегаком бул мына Кумтөрдөн кийинки эле бизге салык төлөөчү чоң ишкана. Эң чоң ишканабыз. Ошон үчүн мындай стратегиялык ишканаларды сатууда өкмөт абдан мындай терең изилдеп, дыкаттык менен мамиле кылса деген бизде мындай тилек да.